Бүгүн майрам, бүгүн салтанат. Анткени ар бир мектеп шанга бөлөнүп, окуучуларын кучагына алса, бир жагынан билим майрамы. Жакшы окуп, жакшы жүрүшүм, мекенге кошкон үлүшүм дегендей, ар бир бала мектепке билбегенин билип, илим билимге ээ болуп, дүйнө таанымын кеңейтип келечекке карай багыт алат. Мына ушундай келечекке мыкты инсандарды тарбиялаган Борбор калаабыздагы Алкул Осмонов атындагы номер 68-чи мектеп гимназиясы окуучулар жана мектеп босогосун аттап жаткан балдар үчүн атайын салтанаттуу иш-чара өткөзүштү. Мектеп коңгуроосу кагылып, бөбөктөр бир кубанып, бир сүрдөп турушса, алардын ата-энелери да толкунданып жатышканын жашырышкан жок. Бүгүн 1-сентябрда ушу кичүү кызымды ушу мектепке алып келип отурабыз. Албетте, кызым толкунданган сыяктуу эле, мен дагы өтө толкунданып атам. Себеби бул кичүү кызым, буга чейинки балдарым уже мектепти бүтүп кеткен. Кече түнү менен даярдандык. Кыргыз мектепти атабыз тандаган. Өзүбүздүн тилибизди, өзүбүздүн салт-санаабызды унутка калтырбай, өзүбүздүн тилде окузун деп күчтүү мектеп деп ушул мектеп тандадык. Кыргызстан боюнча жалпы 1,300,000 окуучу болсо, алардын ичинен 160,000 биринчи класска кабыл алынган окуучулар. Өткөн жылга салыштырмалуу быйыл балдар көп экендигин мугалимдер белгилешти. Өзүңүздөр билгендей бизде ички миграция болгондугуна байланыштуу мектепте окуучулардын келүүсү абдан көп. Эгерде биздин мектеп жалпы 1,240 окуучуга эсептелген болсо, бүгүнкү күндө 2,300 жакын окуучу кабыл алынды. Айрыкча 43 жылдан бери электрондук жазуу аркылуу кирип атканына карабастан, биздин мектепте квота 200 адамга берилет. Ошондой болсо дагы ар бир класстагы окуучунун саны 30 ашык болуп кетет. Мектеп босогосун аттаган балдар класстардан орун алып, А тамгасын таанытып, ааламга жол ачкан эже агайлар менен таанышып, алгачкы сабагын өтүштү. Бүгүн 1-сентябрь билим күнү, окуучулар көптөн күткөн күн келип, абдан кубануу менен мектепке келишти. Мен буга чейин 7 класс бүтүрүп, 8-син кабыл алып отурам. Бүгүн ошо 1-сентябрда ошо Бишкек шаарындагы номер 68 Алыкул Осмонов атындагы мектеп гимназиясына 1А 2 классына 40 окуучу кабыл алынды. Окуучулар абдан кубануу менен, абдан сүйүнүп, абдан жакшы маанай менен келишти. 1-сентябрь бүгүнкү сабагыбызда биз Кыргызстандын келечегибиз, мен Кыргызстанда жашайм деген тарбиялык саат өтүлдү. Мектепке барам деп ал тургай түнү менен уктабай чыккан жаш бөбөктөрдүн кубанычын бөлүшүп, алардын оюн билүү үчүн айрымдарын сөзгө тарттык. Мен 1-чи класска келдим, эжекер жакты, суу экен. Жерге окууган келдик. Мага Кыргызстанды жөнүндө айтып берди, Бишкек жөнүндө айтып берди. Мына ушундай аруулукту боюна сиңирген жаш бөбөктөрүбүз мыкты билим алып, келечекте мекенибизге салым кошкон уул кыздардан болсо деп тилек кылабыз. 1-сентябрь билим майрамыңыздар менен куттуктайбыз.